Туугандар, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздер менен бир өтө сонун бир жаңылык менен бөлүшөйүн деп турам. Кандай жаңылык дей турган болсоңуздар, өтө пайдалуу бир сонун кызмат, баарыңыздарга эле жакса керек. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул видеону жиберип койсоңуздар дагы жакшы болот. Кандай кызмат дей турган болсоңуздар, ушундай бир стеклянный перегородкалар менен душтарды, офистерди, магазиндерди тосуп жасоо кызматы экен. Колдон келишинче маалымат берем, туугандар. Бул жакта азыр эми сүрөттөрүн, видеолорун деле чыгарып койдум. Эгерде кимиңиздер бир офисти же бир магазинди же бир үйүңүздөгү душту ушундай бир стеклянный перегородка менен тосуп жасайм дей турган болсоңуздар, ушул байкелерге кайрылсаңыздар болот. Азыр мен ээсинин номерин айтам видеонун аягында. Өзүнө чалып, WhatsAppтан жазып, дагы да бир толук маалымат алсаңыздар болот. Душ, магазин, үй, кафе, баардыгын ушундай бир перегородкалар менен тосуп жасап беришет экен өздөрү. Анан Ош, Баткен, Жалал Абад, ошол үч область боюнча иштейбиз деди. Командасы бар экен. Чалсаңыздар, өзү дагы бир толук маалымат берет, туугандар. Оозу богоз ар нерсенин баардыгын сүйүп. Ушундай. Ошол адамдын жаман сөзүнөн, Каалагандай кылып заказ кылып, сүйлөшүп алсаңыздар болот өзүңүздөр. Ушундай адамдар кыяматта Кудайдын эң жаман адамдар. Ушундай, бул жакта азыр өздөрү деле сүрөттөрүн, видеолорун жиберди. Ушундай кылып жасап беришет экен. Анан уят. Баасын айтайын. Беймаани. Жок, бул жакта баасын айтпаптыр, туугандар. Өзүңүздөр чалсаңыздар же WhatsAppтан жазсаңыздар, өзүнүн кызматын сиздерге түшүндүрүп, бааларын айтып берет. Адамдар бир адамга жакшы мамиле кылат. Номери 0777 60 00 94, 0777 60 00 94. WhatsAppы деле бар, же болбосо карап прямой чаласыздар. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Өтө сонун кызмат экен. Кааласаңыздар, душту бүтүрүп алсаңыздар болот заказ берип. Ушундай стеклянный перегородкалар менен тосуп, сонун кылып жасап берет экен. Өзүңүздөр тандайт экенсиздер: же душ, же кафе, же магазин, же дагы бир башка нерселерди, мисалы, офистерди деле ушундай бир перегородкалар менен тосуп, сонун кылып жасап берет экен. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар.